Имам Ахмад ибн Хамбал радиаллаху таала анху чыгарган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Инна лиллахи لا يطلع ليلة النصف من شعبان إلى عباده فيغفر لأهل الأرض إلا رجلين». Пайгамбарыбыз айтат: Аллах Таала бул кечеде, шаабандын 15иде пенделердин баардыгынын күнөөлөрүн кечирет, жерде басып жүргөн адамзаттын баарынын күнөөсүн кечирет. Илля ражулайн, эки гана адамдын күнөөсүн кечирбей коет. Ал эки адам мушрикун, биринчиси динсиз каапыр, ал эми экинчиси ал мушахин, бул мына ошол бири бири менен араздашкан, таарынышкан, жердин айынан, тойдун айынан, тууганчылыктын айынан, кудачылыктын айынан өмүр бою катташпай, сүйлөшпөй, таарынышып, сени менен кыяматта эсептешем деп алгандар бар. Мына ошол кыяматта эсептешем деген мушахин, бири бирине таарынып жүргөндөрдү Аллах Таала жер бетиндеги адамзаттын баарын кечирсе дагы, ошол эки адамды кечирбейт экен. Демек, кечиримдүү бололу, бири бирибизди кечире билели, анткени бул кечиримдүүлүктүн сообу аябай чоң. Жараткан Аллах Таала мына ошол аятта үч түрдүү адамга соопторун чексиз берем дейт. Мына ошол үч түрдүү соопторун чексиз ала тургандардын бирөөсү бул мына ошол кечиришкендер. Фаман афа, ким кечирсе, кечирип эле койбостон, фа аслаха, мамилени оңдосо. Мобу бүгүнөн башка кайра катташалы, досум, мен ачууланып, башка бир жыл таарынышып жүрдүк, көрдүң жана Жамыла айтты, бүгүнөн баштап кайрадан катташалы, башка кылалы деп туруп, кечирип эле койбостон, мамилени бекемдесе, фа ажруху алаллах, ал инсандардын сообу Жараткан Аллах Таалага таандык дейт. Демек, кечиришкен, бул кечирип эле койбостон, мамилени бүгүндөн баштап кайрадан бекемдеген, фа ажруху алаллах, кыяматта сообун Аллахтан алат дейт. Миң сооп, миллион сооп эмес, каалашынча Кудайдан алат дейт. Чексиз сообун ала турган адамдардын бирөөсү мына ошол бирин бири кечиргендер дейт. Ал эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул хадисте айтат: шаабандын 15инде, мына биз жашап аткан күндөрдө Аллах Таала жер бетинде басып жүргөн адамзаттын баарын кечирет, илля ражулайн, эки гана адамды кечирбейт. Алардын бирөөсү мушрик, ыймансыз, теңирчи болуп, башка болуп жүргөн атеисттер. Ал эми экинчиси бул мушахин, бири бирине таарынышып, бирин бири кечиришпестен, кыяматта сүйлөшөм мен сени менен деп, эмне, мына ошентип жүргөн инсандар.